Элдик салттардан деген темага арналган сабагыбыздын экинчи бөлүгүн баштайбыз. Биз буга чейин салт деген эмне экендигин жалпы эскерип көрдүк. Жана алдыда ушул элдик салттарга тиешелүү текстте кездеше турган, менин оюмча сиз үчүн аз кездешкен же тааныш эмес деп эсептеген сөздөр менен таанышып, алардын маанисин чечмеледик. Ошондой эле сабактын эң башында биз салт деген эмне, анын аткарган милдети кайсы деп ойлойсуз, ошол жөнүндө да жалпы кеп кылдык. Эгер башында жазган болсоңуз, ошол суроолорго байланыштуу оюңузду алдыңызда болсун. Же оозеки ойлонгон болсоңуз, ал оюңузду эсиңизде тутуп отуруңуз. Себеби текстти окугандан кийин биз ушул оюңуздарга кайрылабыз. Салт деген эмне, анын аткарган милдети эмне, биз үчүн салт эмнени берет, негизи эмне үчүн элдер салтты карманат, ошол жөнүндө сүйлөшөбүз. Текстке байланыштуу эскертүү: текстти угуп отурганда, эгер сиз үчүн жаңы же тааныш эмес сөз болсо, ошону жазып алып белгилей отуруңуз. Демек, азыр текст угалык. Элдик салттардын көбү байыркы көчмөн маданиятын өзүнө камтыйт. Мисалы, кимдир бирөө үй жасайм десе, тегеректегилер ашар салты боюнча ага жардамга келишчү. Боз үйдү жасоо, аны тигүү дагы чоң иш. Ал бир-эки эле кишинин колунан келбейт. Ошондуктан бири-бирине кол кабышкылуу чоң салт болуп келген бизде. Жамандыкты же жакшылыкты, жакшылыкпы, ал эл үчүн орток нерсе болчу. Көмөк кылбай коюу, четте калуу, куттуктабай же көңүл айтпай коюу дагы уят иш эле. Бирөөнө жамандыкты угузуу дагы бул көпчүлүк элдин милдети. Бул жөн гана келип айтып коюу эмес. Ошол кайгыны тең бөлүшүп, аза күткөн адамга жөлөк болуу дегенди билдирет. Азыркы күндө киши каза болгон үйгө сөөктү койгон мезгилде бара албай калган адам баары бир эртедир кеч келип, маркумдун туугандарына көңүл айтып кетет. Жакшылык келген үйгө дагы эртеби кечпи кирип, куттуктап коюу дагы чоң милдет. Ушуга байланыштуу элдин арасында жашап жүргөн ирет деген салт бар. Жакында эле энем шаарга келип, айылда болгон жаңылыктарды айтып берип жатып, эжең да бизге иретке кошулду деди. Иретке кошулганы, айылда бирөө өлгөндө туугандар акча чогултат. Ошондо ага кошулган адам дагы акча берет. Чогултуучу акчанын саны көзөтүп кеткен туугандын жакын алыстыгына жараша ар кандай болот. Мисалы, бир атанын балдары 5 ата өткөн балдарга караганда көбүрөөк акча чогултат. Ирет катары. Иретке киргендер адатта жакын туугандар болот. Бир урук болобу, бир уруу болобу, аталаш туугандар болобу. Кээде айылда илгертен бери эле бир көчөдө жашап, жакын болуп калган кошуналар дагы иретке кириши мүмкүн. Жакын туугандар өлгөндө гана акча чогултпастан, тойлордо дагы өз кошумчасын берип, чыгашасы көп той болсо, аны чогуу көтөрүшөт. Иретке киргендер. Бирок адатта кыз киши иретке кирбейт. Ал турмушка чыккан жеринде кошулушу керек. Ошон үчүн мен энемден эжем иретке кошулуп эмне кылат деп сурадым. Энем болсо, эжең күйөөгө барган жери менен эл болбой калды. Эми жаш эмес, 50дөн ашты. Бир нерсе болуп, не бар не жок, эртеди кеч кырсык болуп көз өтүп кетсе, аны ким коет? Адам өлгөндөн кийин ага эч нерсенин кереги жок деген бекер кеп. Сөөктө койгонго да киши керек, ыйлаганга да киши керек. 2 кызы бой жетип калды. Алар бири эртең же бүгүн турмушка чыкса, эжеңе ким келип, анын нанын бышырышы оокатын жасашат. Азыр элдин жамандык жакшылыгына аралашып жүрбөсө, кийин аны да эч ким карабай коет деди. Анткени эжем жаш кезинде эле күйөөсү менен ажырашып кетип, кайын журтунан такыр кол үзүп, төркүнү жак менен эле катышып калган болчу. Ошон үчүн атам аны элди чакырып, элден бата алып, элдин уруксаты менен эжемди иретке кошуп койгон. Бул биздин текст болду салтка байланыштуу. Кандай дейсиңер, тексттин мазмуну сиздерге жалпы түшүнүктүү болдубу?
мүмкүн сиздер үчүн жаңы бир күтүс болгон сөз кездешкендир. Бул текстте ирет деген сөз бар. Менин билишимче башка аймактарда, Кыргызстанда бул иретти, ушул салтты да башкача да сөз менен атап жүрүшөт экен. Ал эми көл аймагында, биздин айылда мисалы ошол салтты ирет деп аташат. Дагы ушул текстте бой жетип калды деген сөз бар экен. Балким бул сөзгө силер кезиккендирсиңер мурда. Балким жаңыдыр. Негизи бой жетти деген сөз өстү, чоңойду дегенди билдирет. Өспүрүм курактан ашты дегенди билдирген сөз. Анан силер байкадыңар болуш керек, биз тексттин алдында кайталган сөздөр байыркы, камтыйт деген сыяктуу жана башка сөз айкаштары, колунан келбейт, жөлөк болуп, бекер кеп деген сөздөр тексттен биз кездештирдик. Тексттин контекстинде сиздер үчүн түшүнүктүү болду деген ниеттемин. Башкача айтканда, мисалы кантип айтылды? Салттар байыркы көчмөн маданиятын өзүнө камтыйт деди. Мисалы боз үй курган, боз үйдү жасаган, мисалы жыгач ташын жасайт, кийизин жасайт туурабы. Анан боз үйдү тиккен негизи жалгыз адамдын же бир эки кишинин колунан келбейт дедик. Демек анан жасай албайт алар. Ошон үчүн тегеректе жашагандар, кошуналар, жакын туугандар кол кабыш кылышат экен, бирине көмөк кылат экен. Бирөөнүн бир чоң иши болуп атса, эч ким четте калбайт экен. Ушул сөздөрдү бир кезиктирдик, туурабы? Жамандык, жакшылык бир уруу болуп жашап аткан эл, бир айыл болуп жашаткан элдер үчүн орток нерсе экен. Демек аларга тиешелүү жалпы нерсе экен. Баарын кызыктырган, баары милдеттүү кылган иш болот экен. Ошону биз орток дейт экенбиз. Ушул сөздөр кезикти бизге. Бирөөнүн көзү өтүп кетсе, анын жакындарына, артында калгандарына барып көңүл айтат экен. Бу да милдет экен, аны айттык. Себеби жакын кишиси өтүп кеткен адам ал аза күтүп отурат экен. Ага жөлөк керек экен, жөлөк болуш керек экен. Биз ал жөнүндө да мына ушул сөздөр кездешти текстте. Көз өтүп кеткен адамга эртедир кеч барып биз көңүл айтат экенбиз. Сөздөрдү мына ушул эле башында айткан сөздөрү тексттин мазмунуна жараша биз азыр кайталап жатабыз. Анан энем эжем жөнүндө кеп кылып атып айтты. Эжем өзүнүн күйөөсү менен ажырашып кетип, үй бүлөсү бузулуп кеткенден кийин өзүнүн кайын журту менен эл болбой калган экен, кайын журту менен байланышын үзгөн экен. Анан азыр ошондуктан ал бир кайсы бир элге жоктун өзүнүн төркүнү жагына аралашып жүрсүн деп, аралашууга катышып, жакшылык болобу, той болобу, жамандык болобу катышып жүрсүн, аралашып ушу элдин арасында жүрсүн деп аны иретке кошкон экен. Мына аралашып деген сөздү кайталадык. Энемдин айткан сөзү бар экен. Өлгөндө өлгөн кишиге эч нерсенин кереги жок деген бул бекер кеп экен. Бул туура эмес айтылган сөз экен. Элдер жаңылыш айтат экен. Кээ бир адамдар ушинтип ойлошот да. Ошондой экен. Ошон үчүн аны деген баары керек экен. Ошол бирөөгө катышып жүргөн адам өлсө дагы сөзсүз ыйлай турган, аны узата турган тиги дүйнөгө киши керек экен. Демек бекер кеп дегенибиз бул эч нерсенин кереги жок деген бекер кеп экен. Ошол себептен менин эжем мисалы кайынжак эмес, өзүнүн төркүнү жагына катышып калган экен. Ошолор менен мамиледе болуп, ошолорго туугандык милдетин аткарып, ошолордун бир салттык иш аракеттерин кошо жасашып, ошо кыз болсо дагы ушу төркүнү жагына катышып калган экен. Мына ушул сөздөрдүн баардыгын тең кездештирдик. Чечмеленүүгө аракет кылдым. Менимче бул сөздөр мурда өзүңөрдүн билгениңерди дагы ырастап, бекемдеп, бышыктап, эгерде жаңы сөз кездешкен болсо, менимче сиздер үчүн түшүнүктүү болду деп ойлойм. Азыр болсо мына текст боюнча суроолорго жооп берип көрөлүк. Тексттин мазмунун алайык. Ашар деген салттын коомдук, турмуштук, жалпы элге тиешелүү мааниси эмне экен? Кандай деп ойлойсуз? Менимче ашар деген сөздү сиз мурда деле угуп жүрсөңүз керек, бирок азыркы биздин милдетибиз сиз эринбей, тартынбай, өзүңүзгө өзүңүз же жаныңызда турган киши болсо, ошо менен бөлүшүп көрсөңүз, өзүңүздөргө бири-бириңизге айтып көрүңүз. Ашар деген салт эмне экен?
өзүңүздүн кебиңизди менин билишимче, менин түшүнүгүм боюнча деп баштасаңыз болот. Мисалы, ашар бул салт турмуштук мааниси бир эки адамдын колунан келбей турган ишти, бирок бир адамга гана керек болобу. Жосо жалпы балким элдин баарына керектир. Бир ишти элдер түп көтөрө жалпы келип, чогуу келип, ошону жасап бүтүрүп коюу дегенде ашар салты дейт. Бир адамга тиешелүү иштер балким баары жалпы жакын туугандары, саналаштары, кошуналары келип, чогулуп бүтүрүп кетет ошол ишти. Же болбосо ошо бир чакан коомчулукка керек бир ишти жалпы эл өзүлөрү көтөрүлүп, өзүлөрү демилге көтөрүп, өзүлөрү үчүн өзү ошол ишти жалпы бүтүрүп алышат. Бирөө эле жасап койбойт, бирөө келип жасап бербейт. Өзүлөрү жасалат. Ошону ашар салты дейт. Мисалы, бизде качан экени эсимде жок, бирок жаңылыктардан айтылган маалыматтарга ылайык, мисалы, кайсы бир жерде, мисалы, эсимде жок, Бишкектин тегерегиндеги бир жаңы конуштабы же бир башка айылдабы чакан элдер айылдын тургундары ашар жол менен айылдын мектебин салып алышкан, чакан мектепти. Эсиңиздерде болсо керек, айылдын эли чогулуп, өкмөт каражат жагынан жардам бергендер, же башка адамдар каржылагандыр, бирок баягы курулуш ишин өзүлөрү жасап, өзүлөрү баягы кышын куюп, тамын көтөрүп, үстүн жаап, элдер өзүлөрү жасап алышкан. Дагы ашар салттын өзгөчөлүгү баягы ишти аткарып аткан адамдарга эмгек акысы төлөнбөйт, ошон үчүн ашар салт. Ошондой бир коомдук милдети катары ошо элдин ичиндеги өзүнүн милдети же жалпы өзүнүн кызыкчылыгы үчүн ошону жалпы келип бүтүрүп кетет ошол ишти. Ошону ашар салты дейбиз. Башкача айтканда бир эки адам көтөрө албаган, жасай албаган ишти бирге жасап коюу. Анан дагы салттын жакшы жери баягы кезектешип жасалат да. Мисалы, бүгүн бирөөнүн оокатын жасаса, кийинки дагы бир кезеги келип бир зарылчылыгында экинчи кишинин дагы ишин бүтүрүп беришет. Ушундай салт, ашар салты бар. Экинчи суроо, эмне үчүн жамандыкты угузуу бул жалпы элдин милдети деп эсептелет? Эмне үчүн жөн гана мисалы бирөөнүн көзү өтүп кетсе, жөн гана айтып коет, мисалы, телефон чалыңыз, баланча өлүп калыптыр деп айтпайт, эмне үчүн? Силер деле уккан болушуңар керек же көргөн болушуңуздар керек, балким катышып да жүргөнсүңөр. Бир жамандык болгондо, мисалы, мен билем, айылда бир 2-3 үй алыс жашаган кошунабыз, тууганыбыз да болуп кетет. Уулу каза болуп калганда, ошо айыл өкмөтүнө чалып айтышыптыр, ушундай деп, анан бир кишилер келип биринчи биздин үйгө келген эсимде да. Ушундай кошуңар бар экен. Силер ошону биле, айыл өкмөт эмес, бир бейтаныс кишилер келиптир биздин айылда үчүн, жашабаган биздин айылда. Анан келип айтышты, ушундай киши бар экен, ошондой баласы ооба бар эле, ошо өтүп кетиптир, кимиңер болот деп. Анан энем айыл апаны чакырып, балдарды чакырып, бир 2-3 киши, 3-4 киши келип, кошуналар келип, айылдагылар, туугандар эле да. Анан ошол уулу өлүп калган үйгө барып, анан угузушкан эсимде да. Ошол жөн эле айтып коюу эмес, бул угузуу деген да бул салт да. Кайгыны тең бөлүшүү деген сөз, ошол жамандык келген үйдөгү артында калган кишилерге колдоошулорду, ушундай жөлөк болушулорду, ошолорду жалгызсыратпоо, ошо кайгылуу кыйын кезде аларды жалгыз калтырбоо дегенди билдирет. Жөн угузуп коюп, айтып коюп кетип калуу эмес. Дагы белгилүү аябай жакшы совет милдет аттаган тасма бар, Чыңгыз Айтматовдун чыгармасы боюнча тартылган «Арман» деген кино тасма бар, болчу көркөм тасма, эсиңиздерде болсо. Ошол тасмада дагы согушта уулу өлүп калып, башкы каармандын кара кагаз келгенде, кара кагазды жөн эле почта чап келип берип койбойт. Пошточу ошо айылдын бир андай аттуу баштуу кишилерин алып барып, эл чогулуп, эсиңиздерде болсо. Анан согуш мезгилинде ошол дагы салт үзүлүп элек болчу. Илгерки угузуу салты, комуз чертип, билесиздерби? Комуз чертип, аябай кайгылуу күү менен угузуп, анан ошондон бетке айтып койбойт да, бу да аяоо деген нерсе да. Ошондон анан ошо үйдүн ээси башкы каарман анан
анын жубайы ошо апа аны билишет да, уулунун каза болгонун. Угузуу салты ушунча көп эл чогулуп келип айтат. Бирөө кармап аны, бирөө жардам берип, бирөө колуна суу берип дегендей ушундай салт болуп эсептелген да, угузуу деген. Демек жаманды ушул эмне үчүн дегенде кайгысын тең бөлүш керек, жөлөк болуш керек, жалгыз саратпа, жалгыз калтырбоо деген да. Ушундай салт бар. Ирет деген салттын мааниси эмне экен, кандай дейсиздер? Тексттин мазмунуна эгер таянсак, ирет деген сөз бул жамандыкка, жакшылыкка да мындай биринчи кезде чыгымды бөлүш экен, бул материалдык жардам. Акча чогултушат. Бири-бирине ошол бир башына бир иш түшкөн адамга ошого жардам болсун деп акча чогултуп беришет. Сиз жашаган аймакта ойлонуп көрсөңүз, бул салтты дагы эмне деп аташат? Сиз сөз билет болушуңуз керек. Эгер ирет деген сөз жаңы болсо сиз үчүн, демек сиздин аймакта бул салтты дагы башкача атайт. Себеби менин билишимче Кыргызстандын бардык аймактарында бул салт жашап келатат. Эмне үчүн иретке кыз киши кошулбойт экен? Себеби кыз киши турмушка чыгат, өзүнүн турмушка чыккан жагында ошол жакта эл болот, туурабы? Башкача айтканда, тагыраак айтканда, негизи иретке мүчө ким? Аял эмес, иретке мүчө бул эркек киши, күйөөсү эсепте болот иретте. Ошон үчүн кыз киши кошулбойт экен. 4-сүрөө суроо, эмне үчүн автордун кыз бир тууганы өз төркүнүндө иретке кошулуп калган? Энеси буга кандай жүйөлөрдү келтирди? Биринчи себеби бул автордун эжеси күйөөсү менен ажырашып кеткенден кайын журтунда иретке катышпай калды, аяктан бөлүнүп кетти, мамилеси жок. Төркүнүнө келип ата энеси менен гана эл болуп, ошолор менен мамиледе болуп койгондуктан ошол элге иретке мүчө болуп кирип калыптыр. Анан энесинин келтирген жүйөлөрү эл менен катышыш керек, эл менен мамиле болуш керек, четте калбаш керек, жалгыз болбош керек. Себеби анын да башына жамандык, жакшылык келет. Ошондо аны колдой турган, мындай той болсо ошонун чыгымын көтөрүп кете турган, жамандык болсо келип жөлөк боло турган киши болуш керек. Ошон үчүн энесинин келтирген жүйөсү ушулар болду. Жана тексттин башында суроо берилген болчу, сиздерге салттардын аткарган милдети кайсы? Анан ал эмнеге, эл эмнеге ушул салтты карманат? Азыркы суроолорго берилген жоопторго таянып эмнелерди айта аласыз? Жана өзүңүздүн алдыңызда жооп берген жообуңузду карап, же эстеп, ойлонуп, азыркы текст боюнча айтылган ойлорду уктуңуздар, ошолорду менен, ошолорго таянып, мындай жыйынтык иретинде өзүңүз айтып көрүңүз. Салт эмне милдет аткарат экен, элдеги эле эмчи милдетти карманат экен? Түгүл мейли окуу жайларда биринчи курста келген студенттер эмне үчүн алар салт иретинде ошо студенттикке кабыл алуу аз эмне өткөрүшөт, эмне үчүн? Же болбосо эмне үчүн компаниялар тим билдинг өткөрүшөт? Офистен тышкары бир жакка барып алып, мелдеш уюштуруп өз ара ойношот. Эмне милдет аткарат экен? Ошону ойлонуп, ушунун жообун айтып көрсөңүз өзүңүз.